Канчадан болду, ака? Ассалам. 59 болду. Наркысычы? Эне балабы? Булар канчадан болду? Точно билем. Бука канча болду, ака? А? 60 000 сом болду. Канча болду, ака? 68. Бул кунажын экен. Ассаламу алейкум. Урматтуу мекендештер жана Байты каналынын катталуучулары. Бүгүн 9 апрель 2023 жыл. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, мал базардан букаларды, эркек торпокторду тартып көрсөтөбүз, туугандар. Канча эркек торпок? 32 000. 32 000 сом кеми бар. Эркек. Породасычы? Породасы голштин. Голштин. Мыналычы? Бул деле голштин, бул 28 000. 28 000 сом голштин. Эркектер көрсөтөлү, бул канча? Мына полный эркек. Канча булар? Бул полный 28. Мына 25, наркы 22. 25, 22, 28. Шералда. Шералы. Шералда экен. Номер айтып коебу? Так, 777 58 90 54 98 74. WhatsApp бар. WhatsApp бар. WhatsApp'тан дагы байланышсаңыздар болот. Кудай кааласа, постоянный болуп турат. Торпок издегендер, малга кошом деп издеп аткандар болсо, көп сурап калып атат. Экранда азыр айтылган номерине байланыша бересиздер. Эркек ургач торпоктор болот. Азыр биз эркектерин тартып атабыз. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Өзү 18 000 берип атам. 18 000 сом берип атам дейт. 18 000 сом берип атам. Лайк деп кой. Лайк. Лайк де. Лайк бас. Болду. Оны болот. Мына. Эй, эй, брат. Торпок көрүп атат экен. Торпок көрүп атат экен. Болду. Азыр Неме? Бири бирин тартып дегендер көбөйүп кетти. Акырын. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Бир неме бар? 110. 110 000 сом болду дейт чоң бука. Канчадан болду торпоктор? 52,5. 52,5дан үчөө. Мына эки окшойт. 52,5дан болду. Канчадан болду букалар? 50ден. Үчөө, а? Үчөө 50ден болду дейт. Базар жакшы, чыккандар чыгып атат. Канча болду, ака, эркек торпок? 29 сурап атабы базар? 29 сурап атат дейт. Эркек торпок. Мен Россияда бир досум көрөт сени. Бир салам жолдоп коеюнчу, токтом. Оо, салам жолдоп коеюн дейт досторума. Мына торпокду сатып атам, мына тарт ошо. Россияда берке бер. Канча кетти ол? Россиядан тынчтык досума салам. Россияда тынчтык досума салам дейт мына. Ана. Түшүп кой, түшүп кой деп. Ооба. Болду мына. Үзбөй чыгарып кой. Болду, кудай кааласа. Канча болду, ака? 38 000. 38 000 кеми бар. Сурадыбы? Канча беришти? 35,5, 36 000. 35,5, 36 000 берди. Жакынын айтыпсыз да? Жакыны. Не болду? И тат кылбана. Канчадан болду? Жаш балдар экен да, бул жетелегендер билбейт экен. Канчадан болду бул эко? 51ден болуп калды. 51ден болуп калды мына эко. Эркектер. Азыр канча экен? 38 алындыбы? 38 алдыңарбы? 38ге алынды дейт. Канча болду? 92. 92 болуптур. Канчадан болду эко? 42ден эко алынды дейт. Мына дагы торпоктор тизилип турат. Мына жерде жаштар. Канчадан эркектер? Кымбаттап кетти. 33 000ден кеми бар. Эркектер да эми? Буларчы? 8000ден. 30 Арзан эле. Канчадан? Жакшы айткан э. Тур тургула. Мына торпоктор айтып атат. 45 500гө алынды дейт мына эркек торпок. Азыр акырын эми дагы четтен сурап кете берели. Көбүнчөсү эле чыгып келатат бери жака карап, сатылып. Биз ошолорунан дагы кошуп болуп, реалдуу болот бааларычы. Акырын канчадан алынган сурайбыз. Канчадан болду эко? Айда бериң, айда бериң анда. Азыр айтат да жакындап алганда. Өш. Ака, канчадан туура келди? 42. 45, 42. Жетелегениңизчи? Канча? 50 000 сом болду дейт мына. Канча болду экен бул? 49 000 сомго алынды дейт мына. Ака, канчадан болду эко? Канчадан болду? 110 болду дейт эко. 55тен туура келип калыптыр. Мына ала бука канча экен? 55. 55 000 сом кеми бар. Наркылары деле ушундай элеби? Баардыгы 55тен кеми бар. Төртөө тизилип турат мына. 55тен кеми бар. Торпоктор канчадан болду? 60тан. Кеми бар дейт 60тан. Эркек торпоктор. Азыр ичине кирели. Канчадан экен? Билбейм дейт. Жетелеген балдар экен да булар. Азыр көрөлү. Ассалому алейкум. Ичкериге кирели дагы. Базар көрөлү. Биз жылкы базарды, ассалому алейкум. Жылкы базарды айланып, тартып келикче, бул базар кыйла тарап кетип атат да. Биз аякта жылкы базар, саан уйларды, бээ байталдарды, өспүрүмдөрдү тартып келчең, кыйла тарап кетип атат. Азыр ошол жактан тургандарынан дагы көрсөтөбүз. 120 мени. 120 000 сом, кеми бар дейт. Жаш канча болду? Торпок. Торпок. Канча сурады? 110го алынды. 110го алынды дейт. Ооба, жетелеп келип атат го. Жетелеп келип атат. Мына ортолукта дагы, ассалому алейкум. Ортолуктагы канда көрөлү. Ангус окшойт. Ангус экен, а? Ангус экен. Ооба, ангус. Канча экен? 150. 150пи же 250пи? Канча турат? 250, кеми бар. Жашычы? 4 жашар. 250 000 сом, кеми бар дейт. Чоң ангус. Ангус бугасы, туугандар. Бирок өтө дарыл экен эмесчи. Мына ала бука канча экен, ака? Ала бука канча? 150 000, кеми бар. Жашычы? 2 жашар бука. 150. Лайк дегенде. Лайкты. Лайк басылады. Сен дагы. Камера түшкөндө уялып, кайра качып кетип атат. Жаш балдар. Акандар көрүп атат экен. Ойнойлу кара түшкөн. 150, кеми бар. Тарттым, тарттым. Ака, алдыңызбы? Канча болду? Оптом болуп калды дейт. Точно билбейм дейт. Канча болду, ака? Ака, канча болду биринчи? Оптом алынган окшойт, точно баасын билбейбиз дейт. Оптом алынган. Канча болду? 94 000 сом болду, ака. 94 000 сомго алынды. Жашы канча экен? Жашы 2 тиш. 2 тиш. 94 000 сомго алыныптыр. Жакшы. Акырын көрө берели. Канча болду таба? 89. 84. Канча берди базар? 73төн берди. 73төн бербедиңиз. Жок. Жашычы? Жашын билбейм. Точно билбейсиз? Жок. 1,5 жашта өтсө керек. 1,5 жашта өтсө керек дейт. Мына красавчик бала. Канча болду? О? Билбейм. Билбейсизби? Казагы? Билбейм. Майли, билбесеңиз билбейм. Биз кийинкиси өткөтөрөбүз, билбегендерди таппайбыз. Билбейм деп күлүп айтып койду го. Жакшы. Канча болду ата? Акчасы канча экен? Акчасы? 70. 70 000 сом. Жашычы? Жашы. Жашы ким карап десин жок. Точно карап алдыңыз. 1 жаштан өткөн дейт. Букалар канчадан болду ата? 80ден. Жашычы? 1,5 жашар. 80ден 1,5 жаш дейт. 80ден кеми бар дейт. Да, красавчик бала экен. Да. Жыт айтсаң, уялбай, лайк басып койгула деп. Көрөлү. Кайсы багы болот? Канча? 70тен. 70тен берип атат. 70тен берип атат дейт мыналарга. Мынага. Анан мына экөө окшойт. 70тен берип атат дейт. Берилбей атат экен 70тенчи. Мына үчөөнү. Көрөлү. Букалар канчадан болот, ака? Ассалому алейкум. Майли. Канчадан болот, ака? Не? Жакшы экен, өзү сатасыз. 75тен. 75тен кеми бар. Кеми бар. 75 миңден кеми бар дейт. Жаштарычы? 1,5 жашар букалар. 1,5 жашар букалар, 75тен кеми бар дейт. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн бука базарынан эркек торпокторду, букаларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.